6-июндан 8-ичине чейин көз карандысы шириктеш мамлекеттердин кезектеги кеңеши Кыргызстанда өтөт. Жыйынга КМШ-га кирген мамлекеттердин бардык өкмөт башчылары катышары күтүлүүдө. Жогорку даражадагы конокторду тосуп алуу даярдыктары кандай жүрүүдө жана эмне маселелер талкууланмакчы? Мэрим Бакир кызы токтолот. Бишкекте өтө турган КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын кеңеши кийинки жуманын алгачкы 2 күнүнө туш келүүдө. Премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун төрагалык алдында боло турган жыйынга КМШ-га кирген мамлекеттердин премьерлери катышмакчы. Белоруссия премьер-министри Андрей Кобяков, Казакстан премьер-министри Карим Масимов, Таджикистандын премьер-министри Кахир Расулзада, Молдованын жаңы дайындалган премьер-министр Павел Филипп, Россия өкмөтүнүн төрагасы Дмитрий Медведев, Азербайджан өкмөт башчысынын биринчи орун басары Эйюбов Ягуб Абдулла Оглы. Мына ушундай жогорку даражадагы өкүлдөрдүн катышуусундагы кеңештин күн тартибинде 22 маселе каралат. Ошондой эле 7 келишимге кол коюулары күтүлүүдө. Бул жолку отурумдун өзөгүн экономика, электр энергиясы, саламаттык сактоо, чек ара жана айыл чарба сыяктуу бир катар актуалдуу маселелер түзөт. Мындан тышкары кара тизмеге кирген жарандардын санын кыскартуу маселеси да каралат. Ну, на данный момент у нас фактически в чёрных списках находится. Бүгүнкү күнгө карата кара тизмеге кирген кыргыз жарандарынын саны 180 миңди түзөт. Демек, бул өтө актуалдуу маселелердин бири. Эми бул тизменин санын азайтуу боюнча орус кесиптештерибиз менен сүйлөшүү жүргүзөбүз. Ушундай маанилүү маселелерди талкуулаган кеңешменин жүрүшүндө коомдук тартип жана жол коопсуздугу да камсыздалмакчы. Бул үчүн 700 тартип кызматкери иш алып барат. Мындан тышкары чет элдик меймандар жүрүүчү жолдордо унаалардын жүрүшүнө убактылуу чектөө киргизилип турат. Жолдордун убактылуу жабылышы Чүй облусунда жайгашкан Манас аэропортунан башталып, Бишкектеги Жибек жолу көчөсүнө чейин келет. Андан кийин Жибек жолу проспектисинин Фучук көчөсүнөн тартып Манас проспектисине чейин. Андан ары Манас жана мурдагы Тынчтык, азыркы Айтматов проспектилеринин Жибек жолунан мамлекеттик резиденцияга чейин жабылмакчы. Ошондой эле Абдумамунов көчөсүнүн Байтык Баатырдан тартып Орозбековго чейин. Мындан тышкары Айтматов проспектисинин мамлекеттик резиденциядан тартып Масалиев көчөсүнө чейин тагырагы түштүк магистраль. Ошондой эле Масалиев көчөсүнүн Айтматов проспектисинен Сухе Батыр көчөсүнө чейин унаалардын жүрүшүнө убактылуу чектөө болот. Делегаттар жүрүүчү жол багыттары боюнча жолдордун абалын изилдеп текшерип, аларды оңдоо түздө. Аларга тартылган унаа каражаттарынын техникалык абалын текшерүү, өздүк курамды даярдоо. Ушул багытта тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлүп, өздүк курамдын даярдыгы бүгүнкү күнгө такталды. Шериктеш мамлекеттердин өкмөт башчылары катышкан кеңештин негизги максаты өлкөлөр ортосунда кызматташтыкты арттыруу жана коопсуздуктун алдын алуу болмокчу. Мэрим Бакир кызы, Бекназар Шерманбетов, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.